Себептер менен мен күнү түнү жумушта. Бир эгерде кайра каттатпасаңар, анда мен келдик. Мына, кудай буюрса, биринчи выпискасына. Мынакей, жанагы айтып аткан 20 миллиондук мүлктөрдүн бириси. Бул 2006-жылы сатып алынган жер тилке эле. Мына, Аламүдүн районуна карайт, Бишкек шаарына да карабайт. Ошондон бери өзүбүз аракет кылып, мынакей, салып бүтө элекпиз дагы деле. Ичине кирип көрсөткүлөчү. Ичине кирсе болот. Бул жака келип, казык кагып, таш коюп, ачкычын калтырбай кетиптир да үйдүн ачкычынчы. А ким турат биякта? Бул жакта суу душман болсо болот. Я хочу сказать, что сегодня организован пресс-тур, то есть после вот завершения. Рисклары бар, кургап калган жок эми ушул. Тынчтык болуш керек. Новопавловка айдап жатканда. 2010-жылы 100 000 сомго алынган экен, ошо договор купли продажа көрсөтүп турат. 2010-жылдан бери мына ошо салып, забору да салына элек, саман кирпичтен салынган. Ичи тышын шыбап, кора жайы бирок жабыла элек да. Кимге катталган? Бул дагы атама катталган. Жанагы жарыяланган маалыматта көрсөтүлгөн. Бул көрсөтүлгөн, бул да көрсөтүлгөн. Бүгүнкү күндөгү баасы билбейм канча турат, бирок убагында ушу 100 000 сом калганбыз. Буякка жашаганга шарт бар экен? Жанакы жакта деле шарт жок, бирок Эми ал убакта жашаганбыз, биякта жок, жашаган жокпуз, жашаган жокпуз. Негизи иниме. Учурунда 100 000ге алынган. Учурунда 100 000 сомго. Участок өзү алынган да. Участок 100 000 сом. Андан бери ушундай бери мына кошуналардын баары пакети бир күн, бир жыл келип фундаментин куйган андай. Ичиң берип калсаңыздар, көрсөңүздөр болот. Бул жерге. Не? 2011-жылдан бери салынган. Бул үйдө жашаган. Дагы бир жолу айтып кетейин, атам энчи сыяктуу кылып берген. Атам алып, атама акчаны мен да кошуп, атам өзү да кошуп, ошондон сатып алган. Бул жакта өзүмдүн иним турат. Бул 2012-жылдан баштап төлөнүп баштаган, 2014-жылга чейин төлөбөй койду. Патерин ошо улам улам мындай рассрочка деп алат го, ошондой алынган. Канчанчы жылы? 2014 окшойт, 13 жыл алды, унутуп калдым. Канча сумма болот? Суммасы 1 200 000 беле, 1 100 000, ушундай болчу. Да, здесь картошки, там Анда үй бар экен деп айтат анан. Квартира. А бул квартиралар сизге? Мага кызмат. 12 этаж үй бар экен деп айтат. Цель безопасности жаңы тартпай балдарды. Цель безопасности балдар. А. Балдарым. Балдар таппай эле койгула, э. Балдарды келинче таппай. Мына ушундай батирде элдердикиндей эле мебелим бар. Бул бөлмөдө сыймык. Кадимкидей эле телевизор, кадимкидей эле диван. Ушундай үйдө жашайм. Мамлекеттен алган жанагы медалдарым бар, погондорум бар, тарых үчүн. Байлыгыңыз ошол, э? Байлыгым менин балдарым, ата энем. Анан.